Урматтуу депутаттар, маалымат үчүн, бул жерде биздин айрым массалык маалымат каражаттары өтө көрөгөчтүк менен, билармандык менен жазып атат. Жыйындар залында мынча депутат отурат, мынча депутат добуш берип атат деп. Мен ошо массалык маалымат каражаттарын айтат элем да, өтө эле билармандык, көрөгөчтүк боло бербегиле, айланып кетейиндер. Бул жерде баардыгы катталган, бул жерде колдору турат, добуш берүүдө кирип чыгып атат. Анан бир ушу депутаттар чыгып кеткен учурда сүрөткө тартып туруп, анан кийин ошону берип, очко албай эле койгулачы, упай топтобой эле койгула. Бул жерде бүт баардыгы ошо мамлекет үчүн, эл үчүн, дал ушул мамлекетке керек, зарыл мыйзамдарды кабыл алабыз деп отурабыз. Анан жакшы жактарды жазбай эле, бир кичинекей бир катачылык же бир ыңгайсыздык болсо эле, ошону сүйүнчүлөп, коомчулукка жар салып, упай топтобой эле койгула. Урматтуу массалык маалымат каражаттын өкүлдөрү, айрымдарыңыздар, мындай кичине мекенчилдик сезим да болуш керек, жакшы жакты да жазыш керек. Жалаң эле бир кынтык издеп эле, бир ката кетсе эле, ошону баса калайлы деп. Урматтуу.